Ой, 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 ой. Азыр, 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 азыр. Ача берейин? Жок, кой тур, азыр, азыр. Ага. Эмне экен? Кой тур, кой тур. И, ач. Эмне болуптур? Ошол эле машинаң го. Анан? Анан? Анан банан. Сен да мага келип алып, кашым кандай болуптур, туфлим кандай болуптур, көйнөгүм кандай болуптур деп, макулбу? Мен сеникин түшүнбөйм, муну только эркектер түшүнөт. Мощный. Тиги мурдуңа эмне болгон? Май болуп калыптыр. Сен деп жаңылбаймын, сүйөмүн ар дайым. Азыр, ассалам алейкум, кандайсыз, беке? Алейкум, кандай? Жакшы. Магазинге тыт бар, сушняк, пушняк, питание, стание организовать эте албайсыңбы? Беке, ошо акча каражат жок эле, беке. Кел алдым. Тур жол. Чыңгыз Айтматов. Мусаррат дейм. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, кандайсың, жакшысыңбы? Сенден бир сураныч, өтүнүчүм бар эле. Дүкөнгө барып, бир өзөк жалганга бир нерсе гана, бир суусунду алып келип берсең, сен төпөштөбөйт элем, анан алдыгы сүйкүмдүү кебетеңди кыйшыйтпайт элем дегендей, э? Беке, мен просто акчама бир китеп алып алам да, акча жок эле менде ошо. Анда могу китебиңди чыштап кетейин, эме. Рахмат, давай. Кандай болсо да адам дүйнөнүн акыры. Ассалам алейкум, беке. Сиз китеп окуп баштагандан бери абдан өзгөрдүңүз. Ошондуктан мен сизге Чыңгыз Айтматов чыгармаларын толук жыйнагын алып келдим, бир том. Эми мунуңа ыраазычылыгымды билдирем, бирок баары бир дүкөнгө тытып барып келе калчы, иним, э? Суусадык. Иним, болгунуң. Мурдагы доорлордо да мындай ой эч кимде болгон эмес, ошондуктан экинчи.